Жалпы максаты окуучулардын математикалык түшүнүгүн кеңейтүү, математикага болгон кызыгуусун арттыруу, ойлоо жөндөмдүүлүгүн өнүктүрүү, элестөөлөрүн калыптандыруу, эрктүүлүккө тарбиялоо, эмгекке тарбиялоо, эстетикалык тарбия. Эмгекке тарбиялоо дегенде, бул жерде, балдар, акыл эмгеги жана күч эмгеги бар. Мектепте болсо биз сиздерди акыл эмгегине тарбиялайбыз. Ал эми эстетикалык тарбия деген бул баарын түшүнөсүңөр, силердин жүрүм турумуңар, кийим, окууга жасаган мамилеңер, жазганыңар, геометриялык фигураларды чийгениңер, тетраддарыңардын, китептериңердин тазалыгы болгон баардык нерселер. Ошентип, биз бүгүнкү конкурстун жүрүшү менен тааныштырып кетели. Конкурс эки этап менен.